Декларацияланы үчүн мүлктүн жана анын ээсинин кол тийбестигине кепилдиктерди белгилөө, мүлк менен кирешелерди ыктыярдуу декларациялоо процессинин купуялуулугун сактоо, жеке адамдардын мүлкүн жана кирешелерин ыктыярдуу декларациялоосу жөнүндөгү мыйзамдын негизги максаты болуп саналат. Аталган мыйзамдын макулдашылган вариантына өткөн жылы Талант Мамытов президенттин милдетин аткарып турган учурда кол койгон болчу. Мыйзамдын кабыл алынуунун себеби ушул көмүскө экономикадагы мүлктөр, кирешелер, ошон менен бирге жеке адамдардын мурда декларацияга кирбей калган мүлктөрүн мыйзамдаштыруу жана легалдаштыруу максаты эме алат. Ыктыярдуу декларациялоонун жолжобосу өтө жөнөкөй. Бул баса айтып кеткендей, ар бир районубузда мамлекеттик нотариустар бар. Мамлекеттик нотариустарга жарандарыбыз кайрылса, аларда бланкалар бар даяр. Ошолорду алат, анын баасы 9 сом 60 эле тыйын турат, аны банкка төлөй турган баасы. Анан толтуруп, анан декларацияга жазылган киреше мүлктөрдүн тастыкчоочу документтерин кошо тиркейт, көчүрмөлөрүн. Ыктыярдуу декларациялоо көмүскө мүлктүн жана кирешенин бир бөлүгүн мыйзамдуу жүгүртүүгө киргизүүгө мүмкүндүк берүү менен өлкөдөгү экономикалык активдүүлүктүн өсүшүнө шарт түзүлөрү айтылат. Ушул сөз болуп жаткан мыйзамга окшош мыйзамдар дүйнөнүн дээрлик бардык мамлекеттеринде бар. Себеби бул экономикадагы эң чоң көйгөй болуп келе жаткан бул көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруудагы бир мындай бир конкреттүү бир механизмдердин бири болуп эсептелет да. Көмүскө экономиканы ачыкка чыгаруунун буга окшогон аргасы мурда да көрүлүп, бирок натыйжалуу жыйынтык берген эмес. Биринчиден бизде жанагы мүлктүк мамилелерди тартипке келтирет. Ыктыярдуу декларация толтуруу бардык жеке тараптарга тиешелүү экендиги белгиленген, бирок көпчүлүк талдоочулар бул мыйзам катардагы жарандар менен ишкерлерге гана тиешеси бар деп болжолдошууда. Өзүнө катталган мүлк менен анын кирешеси такыр дал келбейт. Бул чоң проблема да. Себеби кээ бир учурда биз мүлктү жашырыш үчүн аны бирөөнү башка бир эч кандай киреше булагы жок адамдарга каттатып койгон учурлар көп кездешип атат да. Ошондуктан ошол нерсе бири бирине шайкеш келиш үчүн, дал келиш үчүн биздин колубузда кармалган, бизге катталган мүлк менен кирешенин булагы экөө дал келиш үчүн сөзсүз биз декларация толтурушубуз керек. Бул мамлекеттик кызматкерлерге эле эмес, келечекте ар бир жараанга тиешелүү болот. Деген менен ыктыярдуу декларация тапшырууну каалагандар ушул күнгө чейин өлкө ичи боюнча толук катталбай келет. Ош шаарында өз каалоосу менен мүлкүн же кирешесин декларациялагандар жокко эсеп. Мунун себебин адистер жарандар буга чейин мүлкүн жана кирешелерин декларациялабагандыгы үчүн айып пул төлөп калуудан кооптонуп жатышкандыгы менен түшүндүрүшөт. Бирок кабыл алынган мыйзамда эч кандай айып пул төлөө каралган эмес. Ыктыярдуу декларация толтурууда каттай турган объектилери бар жарандар 2020 жылдын 1 январына чейин алган кирешелерин же сатып алган мүлктү, салыктык бажылык төлөмдөрдү, социалдык камсыздандыруу боюнча чегерүүлөрдү жана башка милдеттүү төлөмдөрдү төлөбөйт. Бизнес иш аракеттери болгон болсо, аларды ушул 2021 жылдын 1 январынан 31 декабрына чейин юстиция кызматы аркылуу декларация түрүндө көрсөтүп, мамлекеттик дагы бир жолу кайталайм, 2020 жылдын 1 январына чейин мамлекеттин алдында аткарылбай келген жоопкерчиликтеринен бошотуу. Тапканы жана мүлкү мыйзамдаштырып алган жарандар 7 жылдык жүгүртүү мөөнөтү менен мамлекеттик баалуу кагаздарды декларациялоо объектисинин наркынын 10% туура келген каражат сатып алса болот. Ал үчүн жылына 5% киреше көрүү мүмкүнчүлүгү бар. Жеке тараптардын ыктыярдуу декларацияга камтылган объектилеринин наркынын суммасы 70 миллион сомдон ашса, тиешелүү чыгымдарды төлөйт. Декларация тапшыруу мөөнөтү 1 жыл, башкача айтканда декларант жыл сайын көмүскөдөгү тапкан кирешесин мыйзамдаштырып турса болот. Шайыргүл Борбоева, Уран Адишев, ЛТР, Ош.